Кыргыз Өзбек эл аралык университетинде тарыхый инсан Алымбек Датка Асанбей уулунун 225 жылдык мааракеси салтанаттуу белгиленди. Тарых филология факультетинин студенттери бир ай мурда жарыяланган «Кыргыз тарыхындагы Алымбек Датканын орду» аттуу эссе сынагына жигердүү катышты. Ага келип түшкөн эмгектер атайын түзүлгөн комиссия тарабынан бааланып, мыктыларына сыйлыктар тапшырылды. Сынактын жеңүүчүлөрүнүн бири — университеттин студенти Аэлита Тургунбаева. Ал өз эмгегинде Алымбек Датканын кыргыз эли үчүн жасаган тарыхый иштерине жана мамлекеттүүлүктүн түптөлүшүнө кошкон салымына кенен токтолгон. Сынакка катышып, мен жеңүүчү аталдым. Бул эссеге мен Алымбек Датканын басып өткөн жолун жана доорун чагылдырдым. Чындыгында айтып жатканда, бул эссени жазып жатканда мен ошол мезгилге барып келгендей эле болдум. Бизге ушул сынакты уюштуруп берген уюштуруучуларга терең ыраазычылык айтамын. Уюштуруучулардын айтымында, бул иш чаранын негизги максаты — улуттун улуу инсандарын эскерүү, алардын эл үчүн жасаган эмгегин жаш муунга үлгү катары жеткирүү жана улуттук руханий баалуулуктарды даңазалоо болуп саналат. Өмүрү өрнөк инсандардын, ошондой эле кыргыз мамлекетин түптөөдөгү баранды салымы бар тарыхый инсандарды сөзсүз түрдө биз студенттерге жеткирип, алардын эмгегинен, алардын аткарган, басып өткөн жолунан тарбия алуу — булардын негизги максаты. Быйыл баарыбызга белгилүү болгондой, мамлекеттик деңгээлде Алымбек Датканын 225 жылдыгы белгиленип атат. Эмнеси болсо да, хандын каалоосуна каршы чыга албайбыз. Маданий программада студенттер Алымбек Датканын дооруна арналган театралдаштырылган көрүнүштөрдү, жандуу музыкалык номерлерди жана «Датканын мурасы» аттуу көркөм чыгармаларды көрүүчүлөргө тартуулашты. Иш чара келгендердин копулуна толуп, чоң таасир калтырды. Урматтуу эл, бул наам мен үчүн бийлик эмес. Студенттердин арасында Алымбек Датка менен Курманжан Датканын сүрөтүн тартуу боюнча атайын конкурстарды, маданий кечелерди жана талкууларды уюштуруп келе жатат. Анын сыртында университетибиздин жамааты жакында эле өткөн Алай жергесиндеги Алымбек Датканын 225 жылдык мааракесине өзүнүн салымын кошуп, катышып келишти. Мунун баардык максаты — Датканын эл үчүн жасаган эмгегин эскерүү, анын мурасын жаштардын аң сезимине сиңирүү жана студенттердин мекенчиликке тарбиялоого болгон биздин салымыбыз деп эсептейбиз. Мартининдин айтымында. Ректор белгилегендей, бул иш чара Алымбек Датканын эл үчүн жасаган эрдигин даңазалоо менен катар студенттерди мекенчилдикке, элге кызмат кылууга үндөөнү көздөйт. Ал эми жыл ичинде дагы тарыхый инсандын мааракесине арналган бир катар иш чаралар улантыла бермекчи. Самара Асанова, Уран Адишев, ЭлТР, Ош шаары.